Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Далих Хасанова. Бүгүн ушул жөнүндө мен бир эмес, эки жолу видео чыгардым. Бүгүн үчүнчүсүн аябай жакшы жаңылык менен чыгарып атам. 8-майдан баштап бул токенди чыгарууга уруксат берет экен. Азыр эле өзүнүн официальный телеграм каналынан окудум. Үч уровень менен бул токенди таратылып берилет экен, үч уровень менен чыгарып алганга болот экен. Ал эми жаңылар үчүн, бул токенди кантип алабыз дегендер үчүн азыр дагы 8-майга чейин сиздерде убакыт бар. Ошон үчүн баарыңыздар катышып, токен алып калууга болот беп бекер. Азыр дагы 400 долларлык токенди бекер алып калууга баардыгыңыздардын мүмкүнчүлүгүңүздөр бар, сөзсүз катышыңыздар. Кантип алам десеңиздер, мен ушул видеонун описаниясына, анан комментарийине ошол кантип алуу боюнча кыпкыргызча видеону жайгаштырып коем. Ошону көрүп, бул токенге катталып алсаңыздар болот. Ссылкасын дагы описанияга таштайм. Эми кандай кылып алабыз? Мен азыр сиздерге, бул өзүмдүн телеграм каналымда да жазылып турат, ошону которуп, өзүмдүн каналыма жайгаштырдым эле. Бул жерде 8-майдан баштап бул токенди алууга уруксат берилет экен. Бул токенди алган адам 10-күндөн баштап, мисалы үчүн, бүгүн бул токенди алсаңыз, 10 күн өткөндөн кийин сиздики бул токенди чыгарып алууга уруксат берет экен. Мен түшүнгөнүм боюнча, үч уровень менен кетет экен. Биринчи 100 000ден баштап 999-га чейин торговля кылгандар 11-күнү ала алат экен. Күнүнө 15тен 149 монетага чейин түшөт экен ушул монетадан. Ал эми 1000ден 299-га чейин 11-күнү ала алат экен. Бул жерде 15тен 149-га чейин түшсө монета, 175тен 525 монетага чейин, 1000 доллардан 299, 2999 доллары барлар ушунча токен ала алат экен. Үчүнчү, бул 3000ден баштап экен, 11-күнү ала алат экен. 630 монета, ушул монетанын 630 монетасын алганга мүмкүнчүлүк бар экен. 0,05% күнүмдүк монетаны алууга, 15% айына ала алат экенсиздер. Ошондо вывод любое время дейт, кайсыл убакта болсо да вывод кылып алсаңыздар болот экен. Ошондо монетанын 24-27 процентин айына алсак болот экен. Бул токен, VS деген токен, автоматический конвертация кылсаңыз да болот экен кошелектин ичинен VS токен USDTгачы. Баягы рынокко карап, бул токендин ценасы көбөйүп отурат экен, кудайым буюрса. Ошого баардыгыңыздарга сунуштайм бул токенди алып коюуга. Сиздер регистрация болгонуңуздар үчүн сиздерге 400 токен берет. Сиздер албетте биринчи очередь бул мынакей бул жерде турган, катышып жатканда бул жерде турган кодду сөзсүз, реферальный кодду жазышыңыздар керек. Жазуу үчүн буга регистрация болгондон кийин бул жерге кирип, анан бул жерде турган кодду бул жерге сөзсүз жазып, анан бул жерди басып коюшуңуздар керек. Бул кодду бул жерге сөзсүз жазышыңыздар керек, бул кодду. Ошондо гана бул 400 монета алганга мүмкүнчүлүк бар. Кудайым буюрса, бул токенди уже бул жака кошулуп калыптыр. Азыр 8-майдан баштап, кудайым буюрса, ушул жерден алмаштырып алганга болот. Мен сиздерге сөзсүз кантип алмаштыруу керек экенин видеосун тартам. Ошон үчүн азыр бекер берип аткан монетаны сөзсүз алып калыңыздар. Азыркы бул токендин ценасы 0,02 ушундай менен башталат окшойт, кудайым буюрса. Ошол, достор, баарыңыздарга сунуштайм, сөзсүз алып коюңуздар. Мен сиздерди сөзсүз катышып коюшуңуздарды сунуштайм. Менин каналыма кирип, могу «Видео» деген жерди бассаңыздар, бул токен жөнүндө бул жактан биринчи кантип алуу боюнча бул видеону көрсөңүздөр болот. Мынакей, бул видеону кирип көрсөңүздөр, ушул жерде толук маалымат берген. Кирип, сөзсүз көрүп, бул токенди алып коюңуздар.